Hazreti Aytip Gökkeniniz'de Japonya'nın Borbordu Kaziyar, Japonya'nın Kırgızlı'nın ortasında bir karın katnaşlar, o şıl samitin alkalında andan arzıda bulan petinde bir öbürgü tüzülür. Bağlı nesli Kırgızlı'nın üçün, yana başka Borbordu Kaziyar'da öbürgüler üçün manevi de getirdiniz. O şıl manisi emniyen üçün, o şıl manevi, o şıl cümle kişinin üstü bilir kursu. Antkeni Orta Asya'da misalı Orta Asya'nın bardığı bugünkü günde Japonya menen baylanışı var. Misal bizden Kırgızstan'da ile turgan bolsok, biz Japonya'dan en negizgi olgun janagındай avtomobildерди сатып алуу боюнча, жаңы технологияларды, жаңы ушундай бир жетишкендиктерди сатып алуу боюнча биз иш алып барабыз. Эки өлкөнүн ортосундагы эле товар оборотубуз 150 миллион доллардын тегерегинде бүгүнкү күндө, бүгүнкү күнгө чейин. Мен ойлойм, мындан ары дагы өсөт депчи. Ошол сыяктуу биз сыяктуу эле башка кошуна өлкөлөрүбүз Борбор Азиядагы Япония менен кызматташууга мына ушул жагынан кызыктар деп ойлойм. Жаңы-жаңы технологияларды тартууга кызыктар болот. Жаңы ушундай техникаларды алууга кызыктар болот. Ошондуктан Орто Азия менен Япониянын ортосунда кийинки жакшы жетишкендиктер болот деп күтөбүз.